Карасу районунун 25-41 шайлоо тилкесинен эң көп добуш алган Мурза Каримова жана Токтор Алиева айылдык кеңешке депутат боло алышты. Буга чейин алар депутат болууга кызыгышкан деле эмес, айтымдарында айылдагы кыз келиндерге социалдык жактан көйгөйлөрдү чечүүгө көп жардам беришкендиктен алардын талапкерлигин коюуну сунушташкан. Добуш бергендер да жалаң аялдар болгон. Мына карапайым элдерди карап аттык, инвалидтерди карап аттык, кыйналган үй бүлөлөрдү карап аттык, пенсияга чыга албагандарды пенсияга чыгарып аттык, пособие ала албай аткандарды пособие алдырып аттык. Бишерелер ошол разы болот бизгечи. Эжелер жакшы эми сиздер бар экенсиз, мен пособие алып атам балдарыма деп. Эй, 5 сом 10 сомго кыйналган үй бүлөлөр бар. Анан бизди сунуш берди. Гана депутаттарга койбойсуңарбы дедиле. Майлы коёлу дедик эле. Мен 246 добуш алдым. Ошо менен өтүп кеттим. Шерги мөкөзү ошонту алдык, өтүп кеттик биз. Биринчи орунда өтүп кеттик. Жергиликтүү кеңешке койдум. Себеби биздин депутаттар 5 жыл эл өкүлү болуп шайланып отуруп, баягы элдин карапайым элдин укугуну тебелеп булар 5 жыл отуруп эле бирден жер участка алып чыгып кетип атат. Эл үчүн иштеген депутаттар кишилер болбоду биздечи. Биз ошон үчүн койдук. Себеби эл өкүлү болуп барганыңдан кийин карапайым элдин таламын талашың керекпи? Ал эми Перизат Карим кызы Ноокат районунун Көкбел айылынан 13-71 шайлоо тилкесинен 301 добуш алган. Аны менен кошо дагы 5 кыз талапкерлигин коюп, квотасын пайдаланбай пайыздык көрсөткүч менен 4-тө депутаттыкка жетишкен. Айтымында шайлоодо аялдарга берилген жеңилдиктер туура эмес багытта колдонулуп жатканы өкүндүрөт. Ошол 30% квотанын аялдарга плюс жактары да, минус жактары да болуптур да. Плюс жактарын ошол админ ресурстук козгоошолор пайдаланып кетишет экен да, өздөрүнүн туугандарын, эжеси карындаштарын койдуруп эле же баягы көпчүлүккө влиять эткен аялдарды мектеп директорлорун койдурушуп азыр депутаттардын укугу бар эмеспи айыл өкмөтү шайлаганчы ошонусуна пайдаланып кетишти да көп жагын. Анан баягы 30% квотанын негизинде аялдар кааласа да каалабаса дагы 1%ден өтсө өтүп кетишет экен. Ошого аялдар ошол жагынан көп пайдаланып кетишти. Мындай кылган такыр туура эмес. Аялдар өзүнүн каалоосу менен аялдардын укугун талашып өзүлөрү коюшуп керек да. Шайлоодо аялдарга жеңилдиктер берүүлөсүн сунуштагандардын катарында Ош шаардык кеңешинин ошол учурдагы депутаты Нуркыз Кадырбек кызы да бар. Айтымында аялдар депутаттыкка келсе социалдык темаларды көбүрөөк көтөрүп чыгып, ага бөлүнчү каражатты да калыс карай турганын айтышат. Ошондуктан алар эркектер менен тең укуктуу иштеши керек. Ошол мезгилдеги депутат катары, аялдык азчылык катары коомдо саясий турмушта аялдардын мыйзам чыгаруу тармагында ордун көтөрүү бул социалдык көйгөйлөрдү чечүү менен кылмыштуулукту азайтаарын билип биз демилгелеп көтөргөнбүз. Жогорку кеңеш ушуну демилгелеп көтөрүп ишке ашырууга салым кошкон Айнур Алтыбаева баштаган депутат айымдарга ыраазычылык билдирип өтүшүбүз керек. Кечээ Кыргызстан боюнча 2021 жылдын 11 апрелинде 400 ашык жерде жергиликтүү кеңешке депутаттыкка шайлоолор болду. Мында аялдар үчүн жеңилдиктердин негизги мүмкүнчүлүктөрү мындай. Буга чейин эң көп добуш алган 6 мандаттуу жерлерде 6 тең эркек болсо өтө бере турган болсо, азыр сөзсүз экөө айымдардан болот. Алардын добушу аялдардын өзүнүн рейтинги өзүнчө түзүлөт дагы, ошонун негизинде алынат. Айталык, эркектердин эң аз 300 алган болсо, аялдардын эң көбү 170 алган болсо деле, эки орун сөзсүз аялдардын рейтинги боюнча берилет. Бул ирет шайлоодо тизмелерде жана болжолдуу өттү дегендер боюнча аялдардын көп экендиги байкалат. Жалпы 400 ашуун айылда жергиликтүү кеңешке 1000 жакын аялдардын депутат болуп келүүсү күтүлүп жатат. Алардын басымдуу бөлүгү айылдык кеңештердеги шайлоо тилкелеринен эң көп добуш менен депутаттыкка келгендер болууда. Ал эми Ош шаардык кеңешинде ар бир үчүнчү депутат аял болсун деген талап сакталат. Аялдар мыйзам чегинде документ саясий партиялар талапкерлердин документ тапшырганда ар бир үчүнчүсү аялдар болгон. 3, 6, 9. Ал эми биз мандаттын жыйынтыгын алган добушту мандаты канча ээ болсо алардын кимисин коет, кимисин өткөзөт, аларды саясий партиянын иши. Мынаны алып кой буну. Ал эми айыл жердекине башкача билесиздер эми. Ал эми 30% кем болбогон добушту ээ болгон эмелер аялдар сөзсүз 2 адам өтөт. Негизинен шайлоо мыйзамдарына ылайык саясий партиялардын тизмесинде бир жыныстагы талапкерлердин 70%дан ашпашы керек. Кыргызстандын шайлоолорунда 30% азчылыкты аялдар түзүп келет. Айжаңыл Турдумаматова, Эдил Алиев, ЛТР, Ош.